Nurhan, sen үйлерді жинап, жашынақай олы отырып, мен айлы барып саға көп конфет алып келем. Мақұл ба? Мақұл. Отты өшірме. Жақсы отырдың ба? Конфет ай, бұл не бар? Sen benden karısın. Yüzünden son. İstediğin çünkü son. Mutluluk takan çünkü son. Muhabbet sonları. Papa. Ya takça buğa bir sağla. Seni 9 ay құрсағымда көтеріп жүргөнүм үчүн 0 сом. Миң азап менен толгоо тартып жарык дүйнөгө алып келгеним үчүн 0 сом. Ак сүтүн берип түн уйкумду кечип бапесте өстүргөнүм үчүн 0 сом. Күн сайын сага даамдуу тамактарды бышырып, сени тойгузуп жаткандыгым үчүн 0 сом. Жалпы сумма 0 сом. Мен сени жанымдан жакшы көрөм, жаным уулум, көзүмдүн кареги. Ben sizden karısın. Siz benden karı demezsin. Ben sizden karım. Telefonda. Karım. Aman, ben de seni жақсы көрем.